Ассалому алейкум, урматтуу Тез кабардын көрүүчүлөрү! Бүгүнкү чыгарылышыбызда биз сиздерге Ош шаарынан сатыла турган эки бөлмөлүү, даяр кирип эле жашай турган, жалпы аянты 72 метр квадратты чапчыган, ремонту жаңы болгон, көп кабаттуу үйлөрдүн биринчи кабатында жайгашкан батирдин тез арада шашылыш түрдө сатыла тургандыгын маалымдайбыз. Кимдир бирөө ушундай батир издеп жаткан болсо, анда чамдаңыздар. Сатыла турган баасы метр квадраты буюрса 1150дөн. Караңыздар, айланасы өтө сонун кооз жана дворго түзүлгөн шарттар, жаш балдар ойночу аянтча, чоңдор үчүн дагы эс алуу жайы, беседкалар, айтор, бүт баардыгы эске алынган. Жашасаң, ушундай жерде жаша. Караңыздарчы, чындап шаардын көркүнө көрк кошкон жана жашоочуларга жакшы шарттар түзүлгөн жайда кимдин гана жашагысы келбесин? Кимдир бирөө кызыккан болсо, анда видеону аягына чейин күзөтүп барыңыздар. Биз сиздерге даректи көчө тараптан түшүндүрөлү, андан кийин сөзүбүздү дагы улантабыз. Жанагы сатыла турган батирге келүү жолдору мындай, көңүл буруп туруңуздар. Бул Ош шаарындагы Исхак Раззаков кең көчөсү, бул эс алуу багы, Муңгуш кафеси эле азыр Дасторкон кафеси болуп өзгөртүлүп калыптыр. А бул жактан болсо Айыл банкты эстеп калыңыздар. Ушул Айыл банктын жанындагы светофордон оң тарапка бурулуп, түз Орто Азия мейманканасына карай жүрө бересиздер. Жолдун оң тарабындагы Карагай курулуш компаниясына кирип бара бересиздер. Келдиңиздерби, Карагай курулуш компаниясы курган көп кабаттуу үйлөрдүн Г блогуна келесиздер. Түз келип туруп, мына ушул оң тараптагы серый түстөгү ушул эки подъездден турган көп кабаттуу үй. Анын жогорку тарабындагы подъездден ичкери кирип барабыз. Анан эми бул жерде чоңдор үчүн дагы жакшы шарттар түзүлгөн. Керек болсо, могу жерде генераторлор орнотулган, свет өчкөн тагдырда дагы мына ушундай өзүнчө иштеп тура берет. Эми жүрүңүздөр, заман талабына ылайык бүт баардыгы сонун ремонт болгон, кенен, таза, тыкан, баардык шарттар түзүлгөн. Түз киресиздер. Мына ушул биринчи эшик болсо, ал экинчи даректеги эшиктин өзүн ачып кирип бара бересиздер. Кана, бисмиллахи рахмани рахим. Куттуу батир сиздерге насип кылган болсун, достор. Жалпы аянты 72 метр квадратты чапчыса, сатыла турган баасы 1150дөн. Анда сиздер даяр болсоңуздар, мен тааныштырууну баштадым. Кире бериш жайы ашыкча аянт уурдалган эмес, тыкан, сонун, өзүнө жарашыктуу. Кирериңиздер менен бул жерде ажатканасы орун алган, мынакей, тыпыйган, потолокко чейин кафель басылыптыр, жакшы. Андан кийин бул жагы ашканасы. Ашкана дагы ушул эки бөлмөгө ылайыкташтырылган. Бул жерге ашкана эмеректерди чекчейтип орнотосуздар. Мына ушундай точкалар дагы атайын орнотулган, түтүкчөлөр тартылган, газ трубалары тартылып келип, эсептегич орнотулуптур, вытяжкалар да орду каралыптыр. Бул жакта болсо панорамный чоң терезелер бар, жылуулук киргизилген, суу, свет, газ, канализация, жылуулук, бүт баардыгы центральный, достор. Андан кийин түз коридор аркылуу экинчи эшикти ачып кире турган болсок, бул жагы конок бөлмөсү. Азыркы учурда ушундай гүлдүү түстүү эмес, бир эле түстүү, адам көзүн чарчатпаган моющий обойлор чапташтырылып атат. Ошондой обойлорду тандаптыр, жакшы, дизайн дагы укмуш. Люстралар илинген, софиттер жанып турат, апапакай ак эшиктер, ламинаттар басылган. А бул жагы болсо жана көрсөткөндөй эле панорамный чоң беш камералуу пластик терезелер, достор. Моторная жактан дагы келсеңиздер болот, Авиценна көчөсү менен келсеңиздер дагы болот. Бул жерде мечит, мектеп, бала бакча, бүт баардыгы түзүлгөн. Бул зал, конок бөлмөсү. Узун туурасын айта турган болсок, болжол менен 6,5га 3,80 же 4 чыгып калат. Так, туугандар, кийинки бөлмөнү көрө турган болсок, бул жагы ата энелер уктоочу бөлмө. Азыр эми светти жандырып көргөнгө мүмкүнчүлүк болгон жок, ремонт иштери жүрүп жатат. А бул жакта болсо мына каалагандай кылып шарттарды түзүп алсаңыздар болот. Бул жер дагы кенен экен. Кааласаңыз, бул жака спальныйди жайгаштырсаңыздар болот же ушул жерге спальныйди жайгаштырып, бул жагын рабочий место кылып койсоңуздар болот. Сонун эки люстра орду каралыптыр, орнотулуптур, жакшы. Андан кийин кийинки бөлмөгө кире турган болсок, бул жагы кладовка, вытяжкалары менен. Көрпө төшөк, буюм тайымдарды ушул чакан бөлмөгө жайгаштырсаңыздар дагы болот. Андан кийин бул жагы жуунуучу бөлмө, заман талабына ылайык ваннасы бар. Жылуулук киргизилген, аристон бар. Анан бул жакта болсо күзгү раковиналар менен бүт баардык шарттар каралган. Жаңы бойдон, достор, эч ким келип жашай элек. Сиздер келесиздер, жашайсыздар, аласыздар дегендей. Документтери так сразу сиздерге өткөрүлүп берилет, банк аркылуу дагы сүйлөшсөңүздөр болот. Эгерде кимде ким ушундай биринчи кабаттан батир издеп жаткан болсо, элитный батир, анда гүл үстүндө гүл болду. Улгайган ата энелериңиздер болсо, кирип чыкканга дагы өтө ыңгайлуу. Соцобъектилердин бүт баардыгына жакын, жакшы жерден жер чыкты. Авто токтотмо жайлары, жаш балдар ойночу аянтча, бүт баардыгы пландагыдай, ойдогудай. Тынч, жакшы район. Мен бул чыгарылышты жыйынтыктадым. Ээсине чалып, толук маалымат алсаңыздар болот. Соодаңыздарга жараткан өзү берекесин берсин. Ассалому алейкум.